Коомдук телерадио берүү корпорациясынын колдоосу менен. Биздин жашообуз шахмат оюну сыяктуу. Бирок жетпей калган суу таттуу болот дешет го. Кимдир бирөө утат, а кимдир бирөө Сурайын деп эле унутуп калам, сен сүйлөшкөн кыздын аты ким эле? Биз баарыбыз бул оюнда пешкабыз, ферзь болууга умтулган пешкабыз. Сиз аны тааныйсызбы? Ар бир оюндун өзүнүн эрежеси бар. Кээде эрежени бузууга туура келет. Ал кыз сага эмнеси менен жагат? Муну менен эмнени эле айта албай атасыз, ата? Дагы жакшы, кудай жалгап. Оюндан фигураны алдырабыз, а жашоодо Экзаменден эми мен калган окшойт. Бул нерсе токтобойт. Бирок шахматты кайра башынан баштоого болот, а жашоону. «Жашынмак» мелодрамасы. Бейне фильм тартуулайт. 16-декабрдан 20-январга чейин кыргыз киносу, Россия, Манас кинотеатрларында.